Деп, эми биз бир тууганыбыз өлгөндөн кийин жаныбыз карап атат да, жаныбыз карап атат. Азыр ушундай неме болгондо, менин сахарым көтөрүлүп, мен азыр ушу, азыр ушул жерде болсо, мен Текебаевди ушуп бууп өлтүрүп койгум келет азыр же эле чаңгелде өлтүрүп койгум келет Текебаевди. Текебаев тек биринчи Текебаев. Мына эми азыр келип алып дагы ушу алиги Садык Шер деген акмак немесин берип коюп, буга немесин дагы башын тыгып алды булар, дагы Кыргызстанга башын тыгып алды. Бул акмакты жок кылыш керек, муну жок кылыш керек, буну вообще жоготпош керек. Итти бул совсем жоготпош керек. Бул карачы, дагы баштап атат эми дагы. Ушу мына 30 жыл, мынакей 30 жыл турат да, 30 жыл эмне кылып койду эми? Бул конституциясын өзү коргоймун деп аракет кылып атат. Каякта коргойт? Конституциясы кимге жардам берди? Карапайым адамга жардам бердиби же бир дыйкан адамга жардам бердиби конституция? Конституциясына кармайт, конституциясына кармайт. Анын конституциясы бизге кереги жок. Ал ошо конституциясы менен жоголуп барып, азыр пенсияга чыгып туруп эле бир небересин алып алып, катынын алып алып ойной турган маал азыр. Ал эми ал ит өлөрдө кайышчыл дейт. Эми бул карыгандан мына 62ге чыкты бул. Эми кайшыл болот бул, Кудай Таала көрсөтүп коет буга кайшылды. Андан көрө секин туугандарына барып, өлүм житимге барып, той ашка барып, дүр эле саясаттан чыгып кетсе, өзүнүн авторитети менен жүрө турган киши бул. Базар-Коргон районунун, Сузак районунун баардыгын Текебаевдин ата мекендери ээлеп алган, азыр ээлеп алган. Мына азыр Нуркожоев, Кудай кааласа, болуп калса, баардыгын айдаш керек булардын. Мектептин кароолунан тартып да акимге дейин ушул Текебаевдин адамдары кол кылганда, сүйлөй албайсың. Ошол маалда, ошо немеде сүйлөй албайт элең. Барсаң эле, бар, пошел, колуңан эмне келет дейт болчу. Ошон үчүн муну булар түк табыры менен Текебаев немелерин жок кылыш керек, муну жок кылыш керек, алмаштырыш керек. Баардыгы бар, мына тизмелер бар, биз беребиз. Ким катышкан, ким неме болгон, ким 14-май күнү ушул жерге, Жалал Абадка чыккан. Базар-Коргондон канча адам келген, баардыгынын диски бар менде. Факты десе, фактысын берем мен, дисктери бар.